Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде оюрдоо программасы. Биз бүгүнкү көрсөтүүдө 25 жылга чукул жашаган демократиялык жолубузда жаңыча базар шартында өнүгөбүз деп турган Кыргызстандын шартында толугу менен өзгөрүүгө муктаж жана таптакыр жаңыча саясат жүрүшү керек деген тармактардын бардыгында биз кандай керек, эмне жаңылануу керек, эмне реформа керек деп сураганыбызда бүтүндөй тармактар бир системада жалпыланган мүнөздө bir halkakta geçişi gerek degen maseleni daima aytıp kelebiz. Bırak oşulların arasında dağı pensiyanı çegeruu, pensiyalık sistemanı mından arı, jakşı iştetip getuu degen maselege gelgende dağı ar taraptuu reformalık hareketler bol dele. Bırak bugünkü gün dandan emne natıcı aldık degen de göp masele dağıyla problemalı boydan kalgandıgın belgilep kelebiz. Bırak bol boy ile akırkı jıldarda abdan aktifleşip jatkan hareketler var. Bul jatta oşul кайсыл нукта баратат жана бизге кандай реформа керек бул пенсиялык системада деген суроо менен бүгүнкү программаны уюштуруп атабыз. Алгач сөздү социалдык фонддун төрагасы катарында сизге берейин. Жакында эле мына жогорку кеңеш өкмөттүн жаңы курамын кабыл алып ант берип жана ишке кирүү маалында президент Атамбаев сүйлөгөн сөзүндө өзгөчө белгилеп кетти. Бизде ушул социалдык тармактагы маселелердин катарында пенсиялык системаны өзгөртүшүбүз керек жана тез арада. Себеби бийик тоолуу аймактарга өзгөчө басым жасап айтып койду. Эрте курактан пенсияга чыгышат бирлери, экинчи жагынан ошол аймакта жашайбыз деп пенсияга чыгып алып Бишкекте чалкалап жаткандар көп, жөн эле акчаны алып атат деген маселени айтып атат да. Жеке эле ушул жагдайда проблема барбы болдубу же болбосо бул маселе эмнеден келип чыкты? Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Негизин карап турсак, жогорку кеңештин жыйынында президентибиздин айткан бир эки проблеманы айтты. Ал проблема ошол болуп жаткан көйгөйлөрдүн бир учун гана айтты да. Себеби ушу 25 жыл өзүбүздүн пенсиялык системасы иштеп келаткандагы айта турган проблемалар абдан көп. Бул жанагы өзүбүздүн пенсиялык саясатыбыздын кандай жүрүп жаткан деген суроого келсек, сөзсүз айтабыз, бул мурунку эскирип калган өнөкөттү өркүндөтүү боюнча келатат деп айтабыз да. Ошон үчүн биз жанагы өлкөнү туруктуу өнүктүрүү боюнча стратегияны кабыл алганда ошондо бир чоң бөлүк ушу пенсия саясатын кандай кылып өнүктүрөбүз жана кандай проблемалар чечилиш керек деген маселе коюлган да. Мына ошол маселени караганда биз өзүбүзчө бир эки жылдын аралыгында бардык проблеманы чечпесек дагы ошол проблемалар кандай проблемалар турат жана кантип чечиш керек деген багытты ала турган өзүнчө бир документ иштеп чыкты. Ошол документти өкмөттүн токтому менен бекитип, биздин жогорку кеңештин депутаттары менен дагы эл менен да талкууга алдык. Бул кандай проблемалар? Биринчиден элге азыркы иштеп жаткан пенсиялык саясатыбыз же болбосо пенсиялык системабыз кандай гарантияларды берет, кепилдиктерди берет? Бүгүнкү иштеп жаткан жарандарыбыз келечекте ошол пенсиясын алып өзүнүн жашоо шартын жакшыртууга жана ошол пенсия курагындагы адамдар өзүнүн жашоосун уланта алабы деген суроого жооп бере алабы, жооп бере албайбы? Мына бул чоң суроо да. Биз айтабыз, адис катары жооп бере албайт деп. Себеби дегенде анын ичиндеги мүчүлүштүктөр, бирөөнүн укугун бузуп, жакшы деген кишинин укугун бузуп пенсиялык каражаттар төлөбөй өзүнчө көмүскөдө жүргөн адамдардын укугун коргоо, тариф саясаты анын ичинде кимге кайсы тармакта иштеген категориядагы адамдарга канча төлөтүш керек, ошол төлөгөн каражатынан кийин канчалык деңгээлдеги пенсия ала алат деген маселелерди карадык да. Ушул жерге келгенде талаштын көпчүлүгү сиз айтып аткандай маселеге байланыштуу да. Ошол артыкчылыктарды берүү жана артыкчылыктарга жараша пенсияны чегерүүнүн максаты эмнеде негизи? Эми 1990 жылдардан кийинки саясатыбыз бул биринчи мамлекетти түптөө, анын ичинде ушул пенсиялык системаны түптөө боюнча бир катар чечимдер кабыл алынган да. Ошол чечимдер, ошол убактагы чечимдер экономикасынын шартына, калкыбыздын демографиялык көрсөткүчтөрүнүн шартына, бюджеттин өзүнүн акыбалына карата кабыл алынган чечимдер болгон да. Бир топтор баягы мурунку эле система менен уланып калгандагы ошол 90 жылдагы кабыл алынган чечимдер өзгөрүүсүз азыркы мына канча мезгил өттү, өлкөбүздө канчалык экономикалык көрсөткүчтөрдөн жакшы өнүгүүлөр болгон жерлери бар, кыйынчылык болгон жерлери бар, ошолорду эске алып ошону өзгөрткөн шарт болгон эмес да.
негизинен азыркы система жараксыз абалга келип калды деп айтсак болобу? Эми бардыгы жарабайт десек болбойт, бирок негизги көрсөткүчтөрүн оңдошубуз керек. Мария Мажеке, финансы каржы министрлигинин өкүлү катарында азыркы пенсияларды чегерүү системасы жанагында артыкчылыктар менен пенсияга чыгаруу, бийик тоо аймакта жашагандар кызматына жараша, анан эмгек сиңиргендигине жараша, бир канча жолу бийик жогорку даражадагы кызматтарды аркалагандыгына жараша деген сыяктуу татаал системалар бар да. Ошондугунун баардыгын жалпылап алганда бюджетке канчалык күч келтире турган маселе же жалаң эле бул социалдык фонддун маселеси? Жок, бул маселе жалпы биздин Кыргызстандын маселеси, анын ичинде республикалык бюджеттин да маселеси болуп эсептелет. Себеби дегенде азыркы иштеп жаткан мыйзамдын негизинде бир топ, сиз айтып өткөндөй, бир топ жанагындай досрочный жеңилдик менен пенсияга чыккан жарандардын чыгымдары, алар баягы общий установленный пенсионный возраст деп коет, ошого чейинки баягы требы. Бүгүнкү күндө 63 жашында чыгыш керек да эркектер, аялдар 58 жашында. Ошого чейинки чыга элек жанагындай жеңилдик жол менен бийик тоолу алыскы шартта жашаган жана көп балалуу энелер бар, майып балдардын энелери бар, ошолордун пенсияларынын баардыгы республикалык бюджеттен каржыланат. Андан тышкары жанагындай компенсация, электр энергияга төлөнүүчү үстөк төлөмдөр бар. Пенсиянын базалык бөлүгүн дагы мына бюджетке быйыл 15-нчи жылы 95% каржылап жатабыз. Ошонун баардыгы биригип эми ошонун баардыгы бюджетке, биздин республиканский бюджеттин күч келтирет баарыбир эмесине общий чыгымына салыштырганда где-то 13% түшөт да. Ал келип баягы соцфонддун бюджетине олтурганда соцфонддун доходунда бир 37% чейин барат. Ошол себептен азыркы учурда муну талапка ылайык. Себеби дегенде азыркы система, пенсионный система страховой принцип болуш керек да. Анан бул жана мисалга алсак толуу шартта иштеген жарандар, например, 3 баласы бар аялдар пенсияга 45 жашында эле чыгат. Алар үчүн биз 18 жыл биз бияктан республикалык бюджеттен каржылашыбыз керек. Жыйынтыгында бул энелердин жанагындай камсыздоо бөлүгү пенсиясынкы аз болуп калып атат. Ошол себептен азыркы учурда биздин республикалык бюджеттен каржылана турган бөлүгүн реформалоого убакыт келип жетти деп ойлойбуз. Себеби дегенде булар деген өздөрүнүн пенсиясын өздөрү камсыз кылыш керек. Өздөрүнүн жанагындай керектүү үй бүлөлүк жанагы потребительский бюджетти ошону өздөрү камсыз кылууга зарыл да. Рахмат. Ушул маселелерди чечүүнүн жолу жалаң эле ошол чегерүүнүн системасын өзгөртүп коюудабы же жолу эмнеде? Биз таптакыр эле ошол жанагы артыкчылыктар боюнча берилип аткан кошумча каражаттарды пенсиялык система боюнча алып салганыбыз менен маселе чечилеби, эмне жолу бар деген маселе депутаттардын пикири? Жалаң эле бул жерде артыкчылыктар жөнүндө сөз болгон жок. Бул алдын ала льготаларды негизинде эртерээк пенсияга чыгуу жана пенсиялык системанын өзүндө дисбаланс болуп калганында да. Мына 1988 жылы Советтер Союзунун маалында Кыргызстанда 525 миңге жакын пенсия менен пособие алгандар бар эле да. Ошол убакта биз Советтер Союзунан Москвадан 3 миллиард сомго жакын акча алчубуз. Бул 3 миллиард доллар киреше бөлүгү болчу да кыргыз өкмөтүнүн. Азыр биздин киреше бөлүгүбүз чыгашабыз дефицит баарын кошуп койсоң 2 миллиард. Демек 1988 жылга дагы 1 миллиард доходубуз жок. Ошол Советтер Союзунун системасы убагында мына 525 миң дедим. Бүгүнкү күнү 1 миллион 200 миңден ашып кетти пенсия пособие алгандар. Демек 25 жылдын ичинде биз коммунизм куруп аткан кестеги системадан эки эсе көп кишилерди пенсияга чыгара баштадык. Пособие алгандарды льготалар боло берди да. Улам бир шайлоо, парламенттин шайлоосу, президенттин шайлоосу, референдум деп эле элди биз жыргатабыз деп эле ошол льготалар жакка көбүрөөк көңүл буруп кетип калган. Курал катарында колдонот. Алар биз пенсионер деп кимди эсептеш элек? Улгайып калган кишилер, эмгеги сиңип 20-30 жыл, 40 жыл иштеп чын эле пенсионерге чыкты да. Азыр мына укук коргоо органында иштегендер 20 жыл
işte bana pensiyaya çıkarttı otağız, 40 yaşında pensiyaya çıkıp kalıp atışattı. Ondan giyin, buna 40 yaşında kılıç çava turgan kezinde, taş çayına turgan uağında pensiyonlar da koyu otağız. Oşun sanı 18 binge olup gitti. Alar dağı Jönök öyle Katar dağı pensiya albaydı, alar dağı 7 bin, 8 bin, 10 binden tegeregende alıp atat. Alardın çoğunları, mayordan öydür öktörü pensiyaya çıkıp alıp, kayrılığı hükümetin cumhurşunu diştip, pensiyanın dağı cumhurşunu da kalıp atattı. Buna uşunday müçölüşüktördün negizinde bizde eğer de buna pensiyalık sistemada bir pensiyoner 3,5-4 kişi işteş gerek de. Tileke karşı bugün kugün anday bol boyutat. Buna bizden 6 milyon bol oğuz de otağız. Oşunun 1 milyonu iştey turgandar. Pensiya tölöy turgandardın bar Rusya'ya getip kaldı de otağız da. Andan tışkarı bizden fermerler buna bugün kugün aların sanı 368 binden aştı. Sotsfondtun statistikasını karap görsem, uşu ayıl çarbasında jürgöndördün sanı 523 minge jakın iken tölöy turgandar. Alar gireşe jağına 1%-ke jetpegen akça tölöp atışat, sotsfondtun bugünkü gün alıp atkanı 65%-ke jetti da. Eger de bul sistemanı, buna emi ar bir kişinin bağına jarasha bolot eken da, Muhammed Kalay Düşökevichtin dagı şu reformaga tuş keltirip koydu da. Bunu 10 yıl murun baştaş kerekle da. 2006-2005'te baştaganda mınçalık katuu tiybey terlelge. Бирок азыр дагы биз баштап муну турмушка ашырбасак 3 жыл 5 жылдан кийин биз пенсия бере албай калабыз. Мына бүгүнкү күн эле 2006-жылы эсимде базалык часты 353 000 сом 353 сом эле. Мына бүгүнкү күнү 1,5 000 сомго жеткизип койдук да. 400%-ке өстү. А экономикабыздын киреше жагын карай турган болсоңуздар 2007-жылдан бүгүнкү күнгө чейин болгону бир 70-80%-ке өстү. Demek доходубуз аз эле өстү, а расходубуз 400% көзөп атат. Доходубуз 80% көзөп. Эгерде пенсиялык жааттан ала турган болсок, жанагынча миллиондон ашык адамдын саны кескин түрдө кыскара тургандай реформа керек па анда бизге? Жок. Ал жерде пенсиялык реформаларда иштегендер пенсияга социалдык фондко төлөгөндөрдүн негизинде пенсия ала тургандар жана ошонун пенсиясы көбүрөөк боло тургандай кылып реформалар жүргүзүшүбүз керек. Эмнени сунуштап атасыздар? Бизде Акылбек Сөмөкчүнүн сөзүн улантып мен дагы биздин өзүбүздүн статистикабызда 6 миллион калкыбыздын 2,5 миллиондогуну миллионго ашыгырагы бул эмгекке жарамдуу адамдар да. Ошону карап турсак бир миллион деп атабыз ар кандай цифралар. Миллионга жакыны бул эмгек мигранты болуп чет мамлекетте иштеп жүрөт. Ал эми бизге соцфондко төлөгөнү, социалдык фонддун бюджетине төлөгөнү ошо 1 миллион 300 киши. 1 миллион 300 кишинин ичинен жарымы жанагы айыл жеринде жашап, же болбосо майда соода кылып, ошолор менен төлөп, анан 50% адамы 97% деп жанагы Акылбек Сөмбекович айтып атканы, 50% бул жанагы бюджеттик уюмдарда, анан чоң-чоң ишканаларда айлыгынан төлөгөн адамдар да. Ошол 600 000 адам 600 000 пенсионерди багып атат азыр. А жана жер айыл жеринде жашап, анан кийин майда соода кылгандар биздин мыйзам өзү жол берген азыраак төлөйт. Мисалы 200 сом төлөгөндөр бар. Айыл жеринде мына Алмаш Шаршенович айтып аткандагы ошол. 3 сом төлөп, бир айлык стажды алып аткандар бар. А биздин жанагы айтып аткан жарандарыбыз, ар бирдүүлүгү менен өзүнүн эмгеги менен иштеп аткандардыкы бар. Алар кээ бирлери бар. 100 000 сом айлык алат, ошондон жанагыдай 20-30 000 сом айына төлөп атышат. 3 сомго бир айлык стажды алып атат, көбөйтсөк 36 сомго бир жылдык стажды сатып алып атат, башка кишилери 600-700 000 сомго бир жылдык стажды сатып алып атат. А кийин ошону мен жана айтып атканым, кийин ошого жана көбүрөөк төлөп атканга биз айына 20-30 000 сом пенсия бере алабызбы? Биздин системаларды өзгөртөрсөк, бүгүнкү мыйзамдарда бере албайбыз. Байрам эжеке, силер сунуштап аткан система эмне артыкчылык менен баштайбыз? Бул артыкчылыгы кандайшеке айтып кеткендей, могу айыл чарбасында анан айыл товарларын өндүргөн биздин жарандарды мынау пенсиялык камсыздоо азыр актуалдуу маселе да. Могу концепцияны өнүктүрүүнү концепцияны иштеп чыкканда дагы биз көп ушул маселелерге токтоп, анан жанагы төлөмдөр боюнча алар азырынча баягы кирешеси туруктуу болбогон үчүн алардын төлөм жагы дагы ушундай стабильный болбой атат да. Ошон үчүн бул социалдык фонддун кирешесине кирип азыр кирген төлөмдөр аз болуп аткан үчүн могу концепцияны биз жогорку кеңешке берерде мурда көп жолу ойлонуп отуруп, көп жолу тегерек үстөлгө отуруп, муну кандай кылсак болот деп эң акырында ушу последний концепцияны бергенбиз.
Азыр негизги эле чечүүчү учур кайсы болот ушул концепциянын? Ким канча акча топтосо, ошого жараша. Ошого жараша да. Ошон үчүн биз айыл жергесинде ушул жумуштарды көбүрөөк өткөрүп, мындай разъяснительный жумуштарды ошолор өздөрүнүн төлөмүнө жараша пенсияларын билиш керек да. Билсе анан кийин ошондо гана ар бир адам өзүнүн келечегин ойлоп, эртеңки пенсияны пенсиясы калбайм мен, пенсия болот деп төлөмдөргө өзүнүн келечегине каражат топтоого катыша баштайт деген маселе. Алмаз мырза мындай да, азыр акыл өсөмбек союзду эстетип кетти. Союз убагында камкордук катары биз көрсөк болот эле. Ар бир союздун убагында колхоздун, совхоздун мүчөсү ал келечекте пенсия гарантиялык түрдө чыкмак. Азыр биз камсыздандыруу эгемен мамлекет катары 25 жылдын ичинде камсыздандыруу реформасына өтүп жатабыз. Камсыздандыруу дегенде эжек айтып кеткендей, келечекте ким пенсия алгысы келген болсо, бүгүн ал тигил же бул кызматта иштейби, пенсиялык фонддун кирише жагын толтуруп жаткан негизи 42% бул айыл чарбасында алектенген биз жарандар. Ал карапайым калк, ал дыйкан, ал фермер. Мына ошолор толтуруп жатат. Биз калкыбызга мындай бир түшүнүктү айтышыбыз керек. Эгерде келечекте пенсия алгыңыз келсе, бүгүн ыктыярдуу түрдө негизи камсыздандыруу фондуна каражатты которуп туруш керек. Азыр негизги реформанын бири катары базалык ставка салык жер салыгынын базалык ставкасы ченеп туруп, азыр мына камсыздандыруу фонду көтөрүлдү үлүш жерлерине. Бул концепциясы негизи туура. Келечекте бүгүн 30 сом төлөсөң, кийин 3000 сом кем эмес пенсияга чыгасың деген сөз. Мына ушул жерде талаш тартыш бүгүн бар. Азыр дагы толуктайбыз, бизге телефон чалуу бар экен. Алло, саламатсызбы? Алло. Саламатсыңыз. Өзүңүздү тааныштырып сурооңузду бериңиз. Тез-тез берсеңиз. Пенсияга кандай шарт менен чыкты эле? Рахмат. Кыска түшүндүрүп коюп. Мекендешүүсүнүн суроосуна караганда бул 3-чү группадагы майып экен. Мыйзам боюнча ошол өзүнүн эмгек жолунан эртерээк чыккан болсо, мисалы 60 эркек киши 60 жашка жетпей туруп жанагындай майыптыгын алган болсо, анда биздин мыйзам боюнча ошол толук ала турган пенсиясынын ден соолугу соо адамдыкын айтып атам да, ошонун 50% алат деген мыйзам да ошондой да. Бирок азыркы айтып аткан, талкуулап аткан темабыздын эң башкы милдети, мен ойлойм, биз ден соолугу өзүбүздүн пенсиялык системабызда ден соолугу начар адамдарды коргошубуз керек. Себеби дегенде биз азыр өзүбүздүн мамлекетибизде тилектештик, бири бирин колдоо боюнча принциптен алып кетпейбиз, биз аны калтырабыз деп атабыз. Ошондо жанагы майыптыгы менен ден соолугуна жараша өзүнүн айлык акысын таба албай, жанын бага албай калган адамдарды ошол биздин жанагы тилектеш принциптерди иштетип аларга жардам беришибиз керек деп атабыз. А биздин жалпы саясатыбыз бул ар бир адам өзүнүн тапкан акысына жараша пенсиялык фондко кошкон салымына жараша пенсия алыш керек деп атабыз. Мунун ичинде ар бир тармакта иштей турган адамдардын өзүнүн шарты, мисалы шарттары башка. Айыл жерин биз айтып атабыз. Силер өзүңөрдүн минималдык пенсияга чейинчи жете турган акча каражаттарын которуп, ошол минималдык пенсияны тапсаңыздар, бул бардык жерде эле колдонулат. Биз да ошону айтып атабыз да. Анын үстүнө ошо базалык пенсия деп мамлекет үстүнө кошуп, ошол пенсиясын өзүнүн жашоо шартына жете турган чеңге алып келели деп атабыз да. Ал эми калган ден соолугу чың адамдар, 53 жашта эркектер, 58 жашка келгенде аял кишилерибиз өзүлөрүн тапканына жараша пенсиясын алыш керек деп атабыз. Жылдыз айым, сиздер дагы мына коомдук жарандык коомдун атынан ушундай талкууларга катышып жүрдүңүздөр эле да. Сиздердин позиция кандай? Биз дагы пенсиялык системага реформа керек деп эсептейбиз. Анткени пенсиялык система адилеттүү болуш керек. Чегерүү жагынан дагы жана салык төлөмдөр топтоо жагынан дагы. Мисалы, конституция боюнча минималдык жашоо минимумун
Нан кем эмес пенсия төлөнүшү керек да негизичи. Бирок пенсионерлердин көбү мисалы андан ылдый алат да, жанагы жашоо минимумунан ылдый алат. Бирок ошол эле учурда мисалы сот системасында иштегендердин пенсиясы мисалы канча 14-15 миң болсо мисалы да, аларга кошумча жана надбавка деп коет эмеспи. Ансыз дагы ошондой эле сумма болуп калат. Ошондо в итоге мисалы орточо пенсиясы судьялардыкы где-то бир 27 миң болуп калат да. 50%, 100% кошумчалар менен эсептегенде. Кошумча да. Ошондо мисалы жарандык коомдо ой пайда болот да, эмне үчүн биз баарыбыз бирдей төлөсөк? Эмне үчүн бул адилеттүү эмес? Бөлүштүрүү депчи. Вот ошондуктан биз дагы реформа керек деп эсептейбиз да. Экинчи жагына жанагындай дагы маселе бар да. Кайсы бир иштеп аткан, активдүү иштеп аткан группа социалдык төлөмдөрдү жүргүзүп атат. Экинчиси Мухаммедкали ага айткандай, өтө аз өлчөм менен берип коюп деле мамлекеттен тийиштүү суммадагы пенсияны чегерип берүү талабы менен чыккандар бар да. Үчүнчү жагы дагы бар. Азыр бизде көмүскө экономика деген оорубуз бар, ошондон такыр кутула албай койдук. Ага кошумча бир топ ишканалар кош бухгалтерия жүргүзүп, бир топтору 15-20 миң айлык алса дагы 5-6 миң сомдук айлыктын эсебинен социалдык фондко жана салыктарды төлөй тургандыгы белгилүү. Үчүнчү проблема жана сиз айтпадыңызбы? Айыл жергесинде кирешесине жараша акча төлөш керек болуп атат. Өзүнүн керектүү суммасын топтош керек. Бирок бүгүнкү күндө турмуш чындыгы ушундай, кээ бир үй бүлөлөр атасы менен энесинин пенсиясына жашап атат да, 5-6 бала бакырасы мененчи. Ушундай шарттагылардын жагдайы жанагылар кандай каралыш керек? Эми биз айтып атабыз да, бизде мамлекетте эң чоң проблема бул салык маданияты бизде толук кандай калыптан элек да. Жарандардын эң ыйык милдети салык төлөш, анын ичинде пенсиялык каражаттарды келечекте өзүнүн пенсиясын төлөө бул ыйык милдет болуш керек. Биз ошон үчүн айтып атабыз, жанагы эгерде биз өзүңүз айткандай акыл өксөмбекович айтып кетти, башка өнүккөн мамлекеттерде бир пенсионерди иштеп жаткан 3-4 киши бага турган болсо, бизде жанагы мен айтып кеткен бир пенсионерибизди бир киши багып атат. Эгер ошол бир кишини кеч келе жана өзүңүз айткандай бийик тарифтер менен эле тапкан кирешесинен алып пенсиялык фондко толтуруп анан кийин кайра бөлүштүрө берсе, ал киши эртең жанагы өзүңүз айткан көмүскөгө качып атат, айлыгын жашырып атат. Мына ошондой бир проблемадан кутулуш үчүн биз сөзсүз түрдө ар бир жанагы жарандарга пенсиялык саясатыбызды жеткиришибиз керек. Төлөө маданияты бул ыйык болуш керек. Ошол маданияттан да көз каранбы да бул же система? Биринчиден жаран жана кайра кайталап калат окшойбуз. Пенсияга чыга турган ар бир жаранмы, жаштар отурат башкалар. Бүгүн көмүскө бухгалтерия деп атабыз, көмүскө экономика деп атабыз. Ошонун ичинде мисалы бир дагын кызматта иштеген же базарда иштеген же башка тармакта иштеген менин пенсиялык фондко канча каражат которуп атам деп ошонун аркасынан кызыгып караш керек. Ал бүгүн жеңил өнөр жайда иштеп атабы, же жайытка мал жөнөтүп атабы, же токой кызматында жүрөбү, 100 сом которгон болсо бюджетке же кызмат берүүчүгө, ошонун ичинен канча сому меники камсыздандыруу фондуна кетип атат деген маданиятка жетишибиз керек. Мына ошондо баягы көмүскө бухгалтерия, кош бухгалтерия дегендер ачыкка чыгат деген. Бирок ошол адамдардын өздөрү деле ошондойго кызыктар болот атпайбы? Ай мейли шыгылып тетиги 20 миң сомуң көр, эптеп эле мага жумуш бер, социалдык фондуңду өзүң бүтүр деп эле кетип атпайбы? Бүгүнкү күн менен болуп атат да, келечекти тилекке каршы эсепке албай атат. Жаңы реформалык саясат ушуга кантип таасир эте алат? Бул реформаны жасабасак мына айыл чарба тармагында кооперативдердин саны кескин түрдө азайып кетти да. Анткени ушу Кыргызстанда эле өтө одоно көрүнүш болуп калды. Жумушчу орун түзсөң ошондон көбүрөөк сен салык төлөйсүң да. Анан соц фондко төлөмдөрдү төлөйсүң. Бөлөк өлкөлөрдө ким жумушчу орун көбүрөөк түзсө ал азыраак төлөйт да. Тилекке каршы жана бир пенсионерге бир пособие алган кишиге бизде бир эле жумуш иштеп аткандыктан биз азыр ким жумушчу орун түзсө фонд оплаты труда деп коет 27% төлөтөбүз. Киши өзү 10% төлөш керек, ошондо 37% көрсөтпөй элдин баары катууга мажбур болуп атат да. Ошон үчүн мына кооперативдер, ошо акционердик компаниялар айыл жергесинде чогулбай атат.
Анткени ошо жерге байлап кой эле, жердин салыгына теңге эле кичине төлөсөң болду, а эки-үчө кошулса эле жанагындай жаман система келип такалып калып атат. Экономикалык реформалар да жүрбөй, бул жакшы жыйынтыктарын бербей атат. Анан мына айтып калдыңыз, пенсиянын эсебинен 5-6 баласы жасап жүрөт деп. Пенсияны эгер де балдарым имандуу болбой калса, өзүм жалгыз калып калсам, ушу колум, бутум жакшы иштебей калганда, өзүм көрбөй калганда, мен өзүмдү өзүм багып кетейин деген ниет менен пенсияны топ-топ чыгарат да. Негизи пенсиянын эсебинен жашаган бул өзү көп жакшы эмес көрүнүштөр. Ошондуктан эмитен саясатты биз жүргүзүшүбүз керек. Ким көбүрөөк иштеп, көбүрөөк акчаны пенсиялык фондко төлөсө, ал көбүрөөк пенсия алат. Эгер дантпесең, анда сага кийин кыйыныраак болуп калат деп. Ал баягы жана жат көрүнүштөрдүн бирин эске салып коёюн. Ушу 2010 жылы парламентте бир депутат, генерал аябай көп пенсия алат экен, 60,000 сомдон ашык пенсия алат экен. Анан депутаттыкта зарплата алып отурат да. Анан айттым да, жок дегенде ушу жогорку кеңештен баштабайлы. Силер укук коргоо органдарында жүргөндө пенсиялык фондко акча төлөгөн эмессиңер. Өкмөттүн мойнундасыңар. Эми жогорку кеңешке келгенде же зарплатаны алгыла, же пенсияны албайсыңар. Силердин 60,000 сомдук пенсияңарды, же зарплатаңарды биз 6 пенсионерге 10,000 сомдон берсек болот эле десек, а киши ошо трибунадан айтты да, Жапаровто болгондорду койго паспорт берем дегенди, менин пенсиямды алам дегенди атыш керек дейт да. Мына ушулекиндей дагы мүчөлүштүктөр көп, мына ушу жактарында оңдошубуз керек да биз. Бизде азыр социалдык жааттагы алло телефон байланыш барбы? Саламат, сурооңузду бериңиз. Рахмат, рахмат. Ал маселеңизди чечип беребиз. Эртең менен эртең жумушчу күндө саат 9'da келсеңиз, мен өзүм кабыл алып, баарын териштирип чечип беребиз. Андай маселелерди чечүүгө биз милдеттүүбүз. Алмаз мырза, биздин жанагы айтып аткан 2010 жылы, мисалы үчүн, пенсиялык каражаттар мамлекетте бир 17 миллиард сомдун тегерегинде тарачу да. Анын ичинен 5 миллиарды ушул республикалык бюджеттен келчү. Азыр 40 миллиард болду. 40 миллиард, анын ичинен 16 миллиарддан ашыгырагы мына республикалык бюджеттен келди. Ошол 12-16 миллиарддан ашык каражатты бул жана жеңилдетилген пенсияларга деп мамлекеттик мына акыл өгүз өмөкчү айткандай саясатка байлаганбыз да. Биз азыр айтып атабыз адис катары. Пенсиялык саясат бул чоң саясат, бирок жанагыдай экономиканы эске алган, бюджетти эске алган, анан элдин жашоо шартын жанагы иштеп тапкан шарттарын эске ала турган гана саясатты жүргүзүшүбүз керек да. Мына ошондо гана бул эффективдүү иштей турган система болот деп айтабыз. Майрамжан, сиздер мына талкууда өзгөчө катыштыңыздар болуш керек. Байкоочу кеңеш деген өзгөчө таламталаша турган уюмда. Анан жанагы нерсе кайра эле чыга берет да. Бардыгы бирдей акыйкат пенсия алышы керек. Өзүнүн эмгегине жараша, же болбосо топтогон акчасына жараша, жана башка жана башка да. Экинчи жагынан жанагындай артыкчылыктардын системасы дагы бизде баары бир үстөмдүк кыла тургандыгы азыр сезилип атат окшойт да. Же биз муну таптакыр жоюп салып жаңыча этапка өтүп, анан кийин жанагы биз айтып аткан топтогон акчага жараша аласың дегенге өтүп кеткенибиз оңбу, же болбосо бардыгын бирдей таразалап теңдеп чөнтөгүбүздөгү акчага жараша бөлүштүрө баштайбызбы? Эми сиздин сурооңузга жооп берейин. Биринчи жанагы бул жердеги эксперттердин оюн улап кетким келет. Жана судьялардын пенсиялары, алардын надбавкалары жөнүндө сиз туура айттыңыз. Бул сөздү да биз өзүбүзчө обсуждение кылганбыз. Законго жана судьялар жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүнү кийгенге биз өзүбүздүн сунушубузду соцфонд менен чогуу өткөргөнбүз өкмөткө. Өкмөт жогорку кеңешке берген. Себеби судьялар 14,000 деп айттыңыз жанагы, ага дагы кошулуп 14,000 надбавка алса, ветеран Великой Отечественной войны 460 эле сом алат надбавка. Же болбосо майып, биринчи категориядагы майып 120 сом алат.
Бул моундай эме ушунчалык разница ортосундагы бизди даябай көп ойлондурган. Биз ошондой законго өзгөртүү дополнение киргизүү үчүн бергенбиз документтерди. Жогорку кеңеш карап, дагы аякта да талкуулар көп. Ал жактан да көп нерселер өтпөй калат экен. Анан кийин сиздин оюңузду сурооңузга жооп берген мол азыр баарын тең деп коёлук. Анан кийин жаңдан баштайлы деген бул деле туура эмес. Себеби мынаки айыл жергесинде бизде 42%'ден ашык экономикалык эме айыл жергесинде пенсионерлер. Ал пенсионерлердин жанагы пенсиялык политикасы жанагындай болуп атат. Ошон үчүн азыр мул концепция менен аралаштырып эле биз ошол адамдарга көбүнчө разъяснительный работаны көбүрөөк эметишибиз керек, сабаттуулугун жоюшубуз керек. Адамдар деген өздөрү эртеңки күнүн ойлоп, өздөрү төлөгөндөй системага алып келишибиз керек. Анан кийин ошондой эле вот жанагы айыл жергесиндегилер хотя бы минимальныйга жеткирсе, анда калган республиканский бюджеттен берет, социальный фонд өздөрүнүн мүмкүнчүлүгүн карап көрүп, ошону менен эптеп көтөргөнгө аракет кылышат эле. Биз ушундай ойдобуз. Мындай дагы азыр кечиресиз, толуп беретиңиз да, буга чейин мен өзүмдүн атам көзөтүп кеткен, бирок пенсияга чыкканга чейин айыл жеринде иштеп жүрүп, баарыбызга тийиштүү үлүш жерлерден төлөнө турган жанагы социалдык төлөмдүн бардыгын өзүнө каттатып, анан бир аз бир оңураак пенсия алар бекем деген ой менен өткөрдү эле. Бирок кийин чыкканда бир болбогон эле тыйын менен чыкты. Ошондой фактылар азыр толтура. Ар бир экинчи адам пенсияга чыкканда сөзсүз түрдө арызданат. Мен баланча жыл совхозда иштеп, колхозда иштеп, өмүр бою мамлекеттин кызматын кылдым, анан аягында келип 2,5 000 жетсе эгерде ошого да. Ушундай акчаны алып калдым дегендер дагы бар да. Анан азыркы шарттан айыл жеринде деле жанагындай мисалдар көп да. Кантип мен көбүрөөк акча чогултам деп таба турган булагы жок да. Албетте мындай да, жаран жана акчаны төлөп атканда социалдык фондко анын ишеними болуш керек да. Мен бир нече жылдан кийин, 30 жылдан кийинби же 45 жылдан кийин менин жашоомо жетчүдөй акча алам деген ишеними болуш керек. Ал акчага мен 5 баланы багамбы, 3 баланы багамбы, ал менин өзүм ишим, бирок мен керектүү акчаны төгүшүм керек. Ушул акча мен пенсияга чыкканча мынча акча болот деген маалымат болуш керек. Эгерде мен мисалы бул пенсиялык чегерүү адилетсиз экенин билсем, албетте мен бул пенсиялык системага ишенимим жок болот. Албетте мисалы бизнес жана ишканалар жашыруу жагына катышат да. Ишенимимдин аркасында келиши керек. Эмнеге ишенбей атышат? Эми бул жанагы өзгөчөлүктөр, өзгөчөлүктөрдү мисалы минималдуу болуш керек да. Жанагындай персональный пенсия деген мен мисалы жок болуш керек деп эсептейм. Адилеттүү чегерүү болуш керек да. Ошондо мен жанагы положенный пенсиянын социалдык отчисленияларды төлөгөнгө даярмын да. Ошондой. Рахмат. Азыр телефондук суроону алып коелу, сизге сөз берем. Алло, саламатсызбы? Топтогон акчасын кызымдын. Болот. Которуп койса, өзү арызын жазып берип, менин которгон акчаларымды которуп бер десе, биз которуп беребиз. Ошол эле жергиликтүү эле бөлүмдөн. Жергиликтүү бөлүмдөн которуп, берки кызынын аты жөнүнө жазып беребиз. Алмаз мырза, сиз дагы эстетип кеттиңиз, үлүш жер деп атабыз. Жана эжекем айтып атат. Негизги азыр айыл жергеси деп атпайбыз 42%. Ошол жерде мына жогорку кеңеш акыркы 5-чи чакырыкта мыйзам кабыл алган. Бул жерде баягы үлүш жерге байланып үлүш жерди пайдаланчулар мурда бир үй бүлө 1 гектар жерге жалпы төлөм төлөп келген болсо, мыйзам кабыл алгандан бери ар бир жаран өз өзүнчө төлөп калды азыр. Кескин түрдө көтөрүлүп кеткендигинен улам
Азыр биз Нашалеодон келгенде, муну айтпасак болбойт, жер-жерде ушундай түшүнбөсүктөр дейбизби, нааразылыктарбы пайда болуп атат. Бул жерде мындай градациялар бар. 2 гектарга чейин орточо эмгек акыдан 0.5% төлөнүп атат азыр. 2 гектардан 10 гектарга чейин дагы өзүнчө төлөм, 10 гектардан жогоркусуна өзүнчө төлөм каралган мыйзам боюнча. Бул жерде эки нерсени биз мына талкуулап келгенден кийин Асылбек Шарипович дагы тапшырма берди. Калыстык жагын карап көргүлө. 50 сотик бар жер дагы ошон төлөп атат, 2 гектар жер дагы ошон төлөп атат ар бир жаран. И ошол эле мезгилде ар бир региондун өзүнчө түшүмдүүлүгү бар. Мисалы, Аксы району менен Чүй областынын Панфилов районун салыштырып болбойт. Мына ошол түшүмдүктөрүн жактарын карап туруп, биздин өкмөт менен Кудай буйруса чогуу иштеген жатабыз. Бир коэффициент категориясын карап, түшүмдүүлүгүн карап туруп, ушул мыйзамды бир карап чыгайлы деген ниеттебиз. Мухаммед Калдышекевич деп жатат, ушул мүмкүн кеңири түшүндүрүп берип койбосок, шайлоочулар, теле көрүүчүлөр туура эмес түшүнүп калышы мүмкүн. Өтө майдаланган система болуш керек экен. Бул эми абдан чоң көйгөйлүү маселе да, жана айтып аткан айылдык товар өндүрүүчүлөрүбүз биздин өзүбүздүн 50%га жакыны ошол адамдар. Жана 1.300.000 деп 600 000 пенсионерди багып атат, 600 000 кишиси. 600 000 жана төлөөчү ушул айыл жеринде да. Эми ошолордо мындай да, эмне үчүн өзгөртүп атабыз? Биринчиден жанагы 3 сом төлөгөн кишини айтып атабыз. Жанагы кайталап кетейин, өзүңдүн минималдык пенсияга жете турган кандай тариф керек деди. А жана жерге байланганы мурун болсо, бул эми 98-жылы кабыл алынган экен, ал убакта ошондой көз караш болгон. Ошондой адистер иштесе керек, экономикалык шарт да ошондой болсо керек. Канчалык салык төлөсөң жерден гектарына, ошончолук социалдык фонддун төлөмдөрүн төлө деген. Бирок гектарга 10 киши ээ болушу мүмкүн. 10 кишиге мисалы үчүн Чүй өрөөндө 400 сом, 400 сомду 10 бөлсөңүз 40 сом, 40 сомду 12 айга бөлсөңүз 3 сом, 3.5 сом. Мына 3.5 сом менен ошентип жанагынтип теңсиздик келип чыгып атат да. Биз айтпайбыз, айыл жериндегилер көп төлөш керек, сөзсүз төлөш керек деп. Биз айтып атабыз. Азыр 96-жылдагы шарт менен азыркы жашап жаткан айыл жериндеги элибиздин шарты Кудайга шүгүр. Жайыттар жетпей атат, малдары батпай атат. Мына ошондой шарттарды эске алып туруп жанагындай тариф алып келип атабыз да. Анан дагы бир нерсе, бул маселени чечүү боюнча мисалы Германия мамлекетин алсак, ал жерде айыл жериндегилерге бүт мүлкүн, үйүн, техникасын, минген машинасын, жерин баарын баалап туруп тариф чыгарып берет. Мына момунчалык төлөйсүздөр, төлөгөндөн кийин мынча пенсия аласыздар депчи. Биз ага чейин бара элекпиз, себеби дегенде мына Акылбек Үсөнбекович айткандай, малдын батпай атканын көрүп атабыз. А канчалык ошол жерден салык төлөнүп атат, мамлекетке кандай финансылык туруктуулукту пайда кылыш үчүн ошол пайдап келип атат. Мына ушундай маселелерди эске алгандан кийин баягы тогуз ойлонуп кабыргабызды кайыштырып отуруп чыккан ушул маселе. Биз эми муну элге жеткирип атабыз, элибиз да түшүнөт болуш керек. Мына жердеги өзүбүздүн органдары иштеп, элдердин түшүнө баштаганын биз көрүп атабыз. Мунун ушул жыйынтыгы кандай чыгат дагы биз ойлойбуз дагы. Сиздер сунуштап аткан концепция, мыйзам долбоору кабыл алынып калса, персоналдык пенсия алып аткан адамдардын жанагы ар кандай эмгек өтөгөндүгүнө жараша артыкчылык берилген адамдардын мындан аркы пенсиясы эмне болот? Биздин саясатыбыз боюнча пенсиялык системада өзүнчө каста болбош керек да. Тааныш өң менен бийликте жүрүп, дагы бир мыйзамды жаза калышып, дагы бир мыйзамды туура эмес элге, жалпы элден өзгөчөлөтүп мыйзам чыгарган болбош керек. Биз ошон үчүн мына быйыл Мирлан Мирзада колдоду, өзгөчө пенсия боюнча статусу бар статьяны алдырдык. Канчалык мындан ары таптакыр жол, мындан кийин өзгөчө мен пенсиям бар деген адам болбойт. Алып жүргөндөрдү албай калышы керек. Алып жүргөндөрдү айтып атабыз, эми мыйзам конституция сөзү жол бербейт. Мурунку укуктарды алып койгонго мыйзам жол бербейт. Аларды айтып атабыз, эми өмүрүнүн акырына чейин өзү алышат. Бирок жаңы ошондой адамдар пайда болбойт. Мына ошон үчүн биз жана экспертибиз карындашым айтып аткан сөз, теңсиздик болгон үчүн адамдар төлөөдөн качат, теңсиздик болгон үчүн жанагы өзүнүн кирешелерин жашырат, анан айтат, социалдык фондко төлөсөң төлөбөсөң дагы баары минималдык же пенсияны берет экен, же болбосо бирөөнөн барып туруп илгерки жанагы орден медалдарды анан грамоталарды алганда өзүлөрү сатып алган адамдар да бар да. Аны биз баарыбыз билебиз. Ошолордун көрүп туруп анан иренишет. Теңсиздик болгон үчүн пенсиялык саясатка ишеним жок.
Айшеним дарттыруу үчүн биз айтып атабыз, адилеттүү, ар бир адамга түшүнүктүү. Биз айтып атабыз, кийин Кудай буйурса, өзү отуруп алып төлөгөн акчасын, суммасын берсек, менин пенсиям мынча болот экен деген түшүнүгү бар адамдар болуш керек деп атабыз. Да, кийин эмес, бүгүнкү күндөн баштап элге жеткириш керек. Мына азыр биометрикалык каттоодон баарыбыз өттүк. Ар бир үй бүлөдө, ар бир кишиде генедей баладан карганга чейин биздин аталарыбызга чейин соткалар бар, интернет бар. Мына ушул жерден өкмөт аксайт да. Жеке эле бул өкмөт эмес, көп эле өкмөттүн баары ушул элге түшүндүрүү жагынан аксап атат да. Чала угуп калышат, анан барып жакшы түшүнө албай кыйнала беришет да. Ошондуктан бул азыркы жүрүп аткан саясатты элге түшүндүрүү жагындагы колго алыш керек, түшүндүрүп бериш керек да. Сен эгерде мына өзүңдүн шотуң болуш керек ар биринде. Сен шотуңда 18 жылда 18ке чыккандан баштап төлөй баштасаң 50ге чейин баланча пенсияга чыгасың деп графигин берип коюш керек да колдо. Жок болсо сен эчтеке албай каласың. Муну өзүң чечкиниң деп. Азыр ошо койчу болуп, уйчу болуп иштеп жүргөндөр дагы барып, ким жумуш берип атса ошого айтыш керек. Мына эй мен пенсияга чыкпай калат экенмин, сен муну жагыңды кара деп жалпы элди дагы буга тартпаса болбойт да. Анан көп кишилерибиз, жарандарыбыз ошо пенсиялык жашына чыкпай калып атат. Ошо өзүнүн счетундагы акчасын бала бакырасына наследство кылып бериш керек. А биз анын баарын тең элдин баарына алып коюп атабыз азыр. Бул дагы туура эмес да. Ошондуктан азыр мына майыптарга колунда жок барар көгөр жоктоорлорго бул пенсияларды өзүнчө чегерип коюп, бул өкмөттүн милдети ошону жазаш керек. Бирок бүгүнкү күнү биз базалык пенсияны өкмөт өзүнүн мойнуна алып алып, мына 8,5 миллиард сомду беребиз деп атабыз. Аякта иштегени да, иштебегени да, төлөгөнү, төлөбөгөнү баарына жанагындай кетип калып атат да, теңсиз болуп калып атат. Ачык айкындык жок болуп калгандыктан бул ушул эркеге дуушар болуп атат. Азыр тилекке каршы бюджетке кайра келип соцфонд отуруп алды десек болот. Биз соцфондду өзү менен өзү каржылап, өзү менен өзү багып кетсе деген ниет менен бир 10-15 жыл мурун бюджеттен бөлүп чыктык эле. Азыр мына дотациялардын аябай көбөйүп кеткенине караганда кайра соцфонддун бюджети менен республикалык бюджетти тең карайлы деп атабыз да. Анан айрым чын эле жана льготалар боюнча чыккандар бар, бирок көп эмгеги сиңирген мына народный артисттер бар эле СССРдин. Же болсо өмүр бою ушундай эмгектенген мурунку чыккандарды калтырып койгону туура эле болду. Кийин ошол экиндей болбосун дегенине буга да кошулса болот да. Себеби баягы эмгек сиңирген убагында СССР маалында эмгек сиңирген адамдарды биз билебиз да. Үй бүлөсүн таштап коюп башроту менен ишине кирип чындап эле эмгек сиңиргендер деп чыкты деп. Жок, азыр ошо кишилер мына 30-40 жыл иштегендер. Өзүмдүн деле апам. Пенсиянын көлөмү кийинки чыккан пенсионерлерге караганда 2-3 эсе аз болуп атпайбы? Мына ушул жерден ачыктык, айкындык жоголуп кеткен да. Советтер союзунда иштеген 30 жыл төлөгөндөр ошолорго реформаларга көңүл бурулбай атат. Бул эми соцфонддун жетекчилерине көңүлүн буруп коюшубуз керек. Канча мүнөт калды бизде? 2 мүнөт калыптыр. Кыскача түшүндүрмө жанагы бийик тоолуу аймактардагы бизде мына азыр баарыбыз көрүп атабыз, коммуникациянын өнүп атканы. Азыр мурунку алыскы бараарга оор болгон конуштар болгон жол жетпеген конуштар болгон бийик тоолуу шартта турган өз үстүн айылдар болгон. Мына ошолорду карап турсак, кээ бирде мынакей Чүй областында жылгаларда жайгашкан айылдарга барыш кыйын, мисалы үчүн Ат Башыга барышка. Мына жакында Ат Башыдагы Кудай буйурса аз жол калыптыр. Ошол бүтсө Ат Башыга 3 саатта заңгыраган жол менен барып атабыз. Мына аны алыскы барууга кыйын конуш деп айтууга болобу? Мына ошондой теңсиздиктен келип мынакей азыр мындай болуп атат да. Бийик тоолу конуш деп бизде 350ге жакын конуш бар. Ошону депутаттардан ичинен кээ бирлери өзүнүн айылын тартып, жерин тартып кийирип отурушуп, укугу баары кирген, укугу жогу кирген, бийиктиги мисалы 2000 метрге жетпегени кирген. А 2000-2500 чейин жетпегендер депутаты болбосо же бир ошону түрткүлөгөн адамы болбосо алар кирген эмес. Мына ушундай шарттар болгон. Мына ушунун баарын оңдоп, анан кийин пенсиябызды жанагындай системанын өзүн иштесин, эффективдүү, анан эң башкысы адилеттүү системаны түзүшүбүз керек. Бирок өзгөчө татаал шартта жашаган ушундай бийик тоолуу аймактардагылардын артыкчылыктары балким сакталат, э? Артыкчылары сакталат, алар эртерээк чыгат. Биз аны мына Алмаш Шаршенович айтып атканы 45 жаштан чыгат деген эми өзүңүздөр билесиздер, 45 жаштан эмес. Биз айтабыз, эми анча мынча үстүнө кошолук, 3 жаш болобу, 5 жаш болобу, бирок эртерээк чыксын макул. Бийик тоолуу шарт.
Бирок эми жанагы келтирип аткан мисал, мисалы Колумбиянын Богота шаары 2700, 2600 бир демеде. Перуга барып, биз Латын Америкасына барып жолуктук эле. Перу өзү 4000 метрден эли жашайт. 4000 метр деңизден келди. А биздики 2000ден берип атабыз. Мейлен ошондой саясат болгон, бирок эми ошол саясатты дагы биз өзүбүздүн мүмкүнчүлүккө жарашап келиш. Азыр алмаз. Өкмөткө тапшырма берилген 5-чи чакылышта ошол переченди тактап кайра алып келиле деп. Алыскы шарты оор, бийик тоолуу айылдар аз тизмени карасак чындыгында 1800 да жүрөт, 1700 да жүрөт. Барага шарты жеңил айылдар да жүрөт. Бул өкмөттүн колунда. Эгер тактап алып келген болсо, ал жерден дагы бир топ каражатты үнөмдөөгө мүмкүнчүлүк болот. Бул жолку парламент реалдуу карап бере ала ушулардын баары. Сөзсүз карап бере алат. 5-чи акылыш тапшырма берген жогорку кеңеш токтом менен бүгүнкү күнгө чейин ал тизмеге келе элек. Мен ойлойм, азыркы 6-чы акылыш карап ачык айкын калыс карап бере алат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сүн менен сөзүбүздү жыйынтыктайбыз. Негизинен алып караганда бүгүнкү күндө жасалып аткан жана жасала турган пенсиялык системадагы реформалык аракеттер негизинен чечүүчү кадам болуп калыш керек. Мындан ары дагы жагдайга жараша, замандын өзгөрүшүнө жараша, шарттын жаңылаанышына жараша дагы бир топ өзгөрүүлөр болушу мүмкүн. Себеп дегенде биз дүйнө мамлекеттеринин алкагында мисалдарды ала берсек, бизден дагы катаал шартта, бизден дагы кыйыныраак турмушта жашап, бирок таптакыр башкача ыңгайлуу системага өтүп алган мамлекеттер ар бир. Андыктан биз бара-бара өзүбүздүн нукура шартыбызга жооп бере турган системага өтүп, ыңгайлуу шарттагы пенсиялык системаны иштетип алабыз деген үмүт менен. Сол сөзүбүздү жыйынтыктайлык, саламат алыңыздар.